7-чи билим фестивали 13 апрелде Бишкектеги Борбор Азиядагы Америка университетинде өттү. Иш-чараны экс-президент Роза Атымбаева ачып, саналиптик билим берүүнүн маанисине токтолду. Год этот 2019-й объявлен годом цифровизации. Ушул тапта Кыргызстан боюнча миң эле информатика мугалими бар экен. Бул абдан аз. Айрым мектептерде информатика кабинеттери ачылбай турат. Анткени мугалимдер балдардын алдында компьютерде иштегенден уялышат экен. 200 гана мектепте акылдуу такталар бар. Бирок алардын көбү улам мугалимдер алмашкандыктан иштебей турат. Санарип жылы деп айткан жетишсиз. Биз 5 жыл катарынан санарип жылы деп атасак деле, абал өзгөрбөйт. Ошондуктан мына жаштарга билим берүүдөн баштайлы. Фестивалга Бишкектеги 10 ашык мектеп окуучулары келишкен. Алар окуу жайдын кампус менен таанышып, жаңы заманбап технологияларды билим берүүдө колдонууну, инновация боюнча мастер-класстарга катышып жатышты. Биз көбүнчө азыр мен англис тил тарабына көп кызыгып атам. Ошол англис тил факультетине тапшырганды ниет кылып атам бирсе. Ооба, жакты аябай сонун экен. Өзүңө жаккан нерсени тандасаң ошол жакшы да. Кийин иштеп кеткенин улантканга оңой болот. Бул фестиваль керек дейсиңби? Керек. Ошол окуучуларга. Ооба, албетте керек. Анан маалымат алыш керек да, анда маалымат албаса анда кандай болуп калат? Всех интересует спортзал. Көпчүлүгү спорт зал, биздин ТВ студиянын китепкананы көрүүгө кызыгышты. Албетте окуучулардын басымдуу бөлүгү IT факультеттерине кызыгышты. Ольга Коростелева билим фестивалына жыл сайын балдар менен келип, жогорку окуу жайлары тууралуу маалымат алууну салтка айланткан. Ал атайын балдардын келечегин кичинекейин ойлонушу зарыл деп эсептейт. Нам очень понравилось фестиваль. Бизге абдан жакты. Бул окуу жайга кызымды тапшырсамбы деп ойлоп калдым. Менимче атайын балдардын келечегин эрте эле кам көрүп башташы керек. Ошондуктан мындай фестивалдардын жардамы чоң. Фестивалдын алкагында көргөзмө, интерактивдүү оюндар, элими шоу, элими агартуучу тасмаларды көрсөтүү сыяктуу жалпысынан 200 иш-чара өтөрү белгиленген. 150 ашык Бишкек шаарынын окуу жайларынын окутуучулары информатика жана англис тили сыяктуу предметтерден окутуунун инновациялык усулдары боюнча билим алышты. Алардын бири Касымбек Жунусалиев бүгүнкү күндө информатика мугалимдерине билимин тереңдетүү зарыл деп эсептейт. Азыркы кезде окуучулар кээ бир учурда мугалимдерге караганда бир кадам алдыга кетип калып атат. Анткени алар техника менен абдан жакын тааныштагы, анан көп маалымат кылымында азыр маалымат алуу булагы абдан көп. Ошондуктан мугалим өзүн өзү ар дайым өнүктүрүп туруш керек. Ар дайым окуучудан бир кадам алдыда болуп, ошол окуучуга бир тиешелүү билимдерди бериш үчүн. Фестивалдын уюштуруучулары аналышына жараша интерактивдүү такта, программаларды да смартфон аркылуу көрүүгө мүмкүнчүлүк түзүшкөн. Инновациялык технологиялар жөнүндө айтып аткандан кийин биз кагаз санын азайтууга аракет кылдык. Биз бардык жерде байкаганыңыздардыр, программалар жана бир гана экелик биякта доскалар жана интерактивдүү доскалар бар болгон үчүн бардык биздин программанын бар ошол жерде чыгып турат кыргыз орус тилинде. Андан тышкары мисалы программа тегерек столунун катышуучулары үчүн же өнөр калардын катышуучулары үчүн бир гана беттен турган программаны биз сунуш беребиз дагы. Атайын QR-код деген бар. Бул каалаган маалыматты өздөрүнө алып көчүрүп алууга мүмкүнчүлүгү бар. Билим фестивали 2013 жылдан бери өтүп келатат. Бул жолку фестивалды Сорос фонду жана Роза Атымбаеванын демилгелери фонду уюштурушкан. 2018 жылы өткөрүлгөн билим фестивалына 18 миңге жакын адам катышкан. Фестивалдын экинчи күнү 4 майда Курманжан даткан эстелиги тарапта уюштурулат. Айгерим Акылбекова, Виктор Стамкулов, Азаттык, Бишкек.